Урматтуу мекендештер, бүгүн 23 февраль. Өлкөбүздү, мамлекетибизди коргоо, офицерлердин, солдаттардын, ким аскерде кызмат кылган болсо, ошолордун майрамы. Баарыңыздарды чын жүрөктөн майрамыңыздар менен куттуктайм жана офицерлерге, ушу биздин Ички иштер министрлигинде кызмат кылган кызматкерлерге, кыргыз армиясынын аскерлерине, баарысына кайрылып кетем. Кудай Таалам үйүңөргө тынчтык берсин, мамлекетибизге бакубат, жакшы жашоо берсин. Силерге белгилүү болгондой, жакында 2 мартта, билесиздер, Бишкек шаарында Садыр Жапаровдун колдоочулары элдик жыйын өткөрөт. Ошол жыйынга, бир туугандар, мына Көлдөн, Нарындан, Таластан делегаттар келатышат. Ошол жыйындын коопсуздугун бирге камсыз кылып, ошол силердин эле бир тууганыңар, кыргыздар, мусулманбыз, баарыбыз тең бир тууганбыз, мусулмандар. Ошол келе турган конокторду жакшынакай кылып тосуп алып, ортодо жанагындай чагымчыл күчтөргө, провокацияларга алдырбай, ошол жыйынды жакшы деңгээлде өткөрүп алалы, бир туугандар. Бул биздин талап, силерге деле тиешелүү. Ушул Кыргызстанда жашаган жарандар баарысы бакубат, жакшы жашоодо жашаса деген талап менен келатышат. Ушул офицерлердин айлыгы жакшы болсо экен, айлык маянасы, үй жайлуу болсо экен, эчтекеден кем болбой, бала чакалуу болуп, бакубат, жакшы өмүр жашоо сүрсө экен деген талап менен келатышат. Биз, билесиздер, 2010 жылы, 2005 жылы Кыргызстан кандай башынан оор күндөрдү өткөргөн. Биздин кыймыл революционный кыймыл эмес, биздин кыймыл реформа талап кылган кыймыл. Биздин кыймыл ушул мамлекетибизде өзгөрүү болсо экен, жакшы жашоодо жашасак экенбиз деген кыймыл. Биздин талап Кыргызстанда могу таланып тонолуп аткан, жемкорлордун айынан өнүгүп өспөй аткан мамлекетибиз жакшы өнүгүп өсүү жолуна түшсө деген талап менен келатабыз. Туугандар, бизде, билесиздер, эки жактан тең биздин командадан дагы коопсуздукту камсыз кылган балдар болот. Ошол менен биргелешип, ушул жыйынды жакшы деңгээлде өткөрөлү. Өзгөчө ички иштер милицияларга кайрылып кетем, Ички иштер министрлигинде иштеген кызматкерлерге. Билесиңер, 12 000 сом айлык алат экенсиңер. Ошо 12 000 сом айлыкты ушу Бишкекте кантип жашаса болот, кантип оокат кылабыз? Силер деле билесиңер акыйкатты, акыйкат каякта экенин билесиңер. Силер делечи, ким коррупционер, ким мекенчил, ким патриот экенин билет кыргыз эли. Анын ичинде силер деле билесиңер. Ошого эми силер өзүңөр акыйкат чечим чыгаргыла, жүрөгүңөрдөн акыйкат чечим чыгаргыла, калыс карагыла, адилеттүү болгула. Ошол келген эл өзүнүн талабы менен тынчтык элдик жыйынына келатат. Биздин эч кандай жаман оюбуз жок, жакшы тилек максат менен келатабыз. Ушу Кыргызстанда жашаган жалпы элдин жашоосу жакшы болсун деген тилектебиз. Туугандар, мен баарына кайрылам. Эртең мына жакындап калды 2 мартка, баягы ГКНБга да барабыз, Улуттук коопсуздук комитетине дагы барып кайрылабыз, МВДга да барып кайрылабыз, ички иштер аскерлигине да барып кайрылабыз. Бир туугандар, бир туугандай болуп жашайлы, бири бирибизге душман эмеспиз биз. Биз баарыбызга керек бул мамлекет. Бул мамлекетти сактап калыш баарыбыздын милдетибиз. Өзгөчө силердин да милдетиңер бул. Силердин түзмө түз милдетиңер ушул мамлекеттүүлүктү сактап калуу. Биздин мамлекет азыр чоң коркунучтун алдында турат. Ушул жемкор чиновниктердин айынан биз мамлекетибизди да жоготуп алышыбыз мүмкүн, туугандар. Ошого баарыбыз жалпылап жапа тырмак аракет кылалы. Көрүп атасыңар, акыйкатты билесиңер, силер деле билесиңер, чындыкты билесиңер. Садыр Жапаров эмне үчүн отурат, билесиңер. Садыр Жапаровдун эч кандай күнөөсү жок. Ал кыргыз элинин ырыскысын талашкан. Кыргыз элинин ырыскысын талашып, Кумтөрдү багынткан кезде биздин продажный чиновниктер Садыр Жапаровду сатып кетишкен. Түрмөдө отурат ушун. Ошону талап кылып келатышат. Садыр Жапаров силердин да ырыскыңарды талашкан. Ушу милициялар, военныйлар дагы жакшы бакубат жашоодо жашасын экен. Баары жакшы, тегиз, калыс бөлүнсүн. Кыргыз элинин ырыскысы тегиз, калыс баарына жалпы бөлүнсүн деген гана тилеги бар болчу. Бул атайын саясий токулган иш, билесиңер аны. Кыргыз эли баары эле билет акыйкатты. Ошон үчүн эртеңки күнү, 2-мартта өтө турган жыйынга, бир туугандар, жакшынакай бир туугандай болуп, эки тараптан тең катуу туруп берсек, ортодо бизге чагымчылдар эчтеке кыла албайт, эчтеке бузукулук сала албайт. Билесиңер, Кыргызстанда ар кандай саясий күчтөр бар. Ушул Кыргызстан будуң чаң болуп кетсе экен, кырылышып калса экен, эки экиден чачырап, мамлекет бөлүнүп кетсе деген ушундай тилеген адамдар бар. Ошолордун тилектери кабыл болбосун. Ошолордун жанагындай чагымчыл аракеттерине жалпы чогуу биргеликте каршы туралы, туугандар. Бул бизге баарыбызга тиешелүү болот. Эртең мамлекети жок болсоң, каяка барып милиция болуп иштейсиң, каяка барып жашайсың? Мамлекеттүүлүктөн биз уже экономически айрылып баратабыз. Бизди эч ким басып алган жок, бирок бизди экономически уже басып алышты инвесторлор. Эртең инвесторго кызмат кылып каласыңар баарыңар тең. А Садыр Жапаровдун тилеги жок, инвесторлор, наоборот, кыргыз элине кызмат кылыш керек, кыргыз элинин алдында туруш керек. А булар келип, инвесторлор кыргыз элинин үстүнөн кайра басып алышты бизди. Биз ошого баарыбыз жол бербей, тегиз, калыстык, адилеттүүлүк кылалы. Биздин бийлик өкүлдөрү адилеттүүлүк кылбай атабы? Силердин жана министрликте отурган министрлер адилеттүүлүк кылбай атабы? Силер адилеттүүлүк кылгыла, силер калыстык кылгыла. Экендештер, дагы бир жолу чын майрамыңыздар менен куттуктайм. Мына биз совет өкмөтүн көрүп калдык, кичине кашасынан жеп калдык. Совет өкмөтүндө, билесиңер, честь офицера деген бар болчу, ал бийик турчу баарынан. Честь офицера, мекенди коргоп калуу, мекенди сактап калуу деген өтө бийик вазипа бар болчу. Ошол вазипаны унутпаңыздар. Азыр баары эле акчанын, бийликтин гонкасына түшүп алды. Силер акчадан жана бийликтен, жанагы акчадан, бийликтен бийик тургула, ойлоп койгула. Силердин дагы ошо түзмө түз милдетиңер болот. Баарылап, жалпылап туруп, ушу кыргыз мамлекетибизди, кыргыз өлкөбүздү, ата бабабыздан калган мурас бул. Канча эл журт эли жок, жери жок, керпи жок, тетигинде болгон желеги жок темселеп жүрүшөт ар кайсы жерде. Ошон үчүн баарыбыз жоопкерчиликтүү мамиле кылалы, адилеттүүлүк менен. Бул патриоттук, мекенчилдик деген нерсени унутпагыла. Совет өкмөтүндө, билесиңер, совет өкмөтү баарына жетишчү, үй да берчү, садикке да барчу, себеби аякта коррупция деген почти жок болчу. Бизге деле ошондой бакубат жашоо келет. Садыр Жапаровду куткарып алсак, ошондой эле бакубат жашоодо жашайбыз. Билесиңерби, Кыргызстанда канча деген миңдеген гендер иштетилип атат, миңдеген гендерди иштетип атышат, ар кайсы жерде тытып атышат тоонун. Эртең мөңгүлөрдү талкалап салса, кайсы сууну ичесиңер? Суусу жок адам кантип жашайт? Кайсы сууну ичип жашайсыңар? Кантип даарат алып, кантип Кудай Таалама жалынасыңар? Эртең алды эмеңерди алып таштаса, суу булганып калса, кандай жашоо болот? Ошону тереңирээк ойлонолу, туугандар, тереңирээк ойлонолу. Эртең мына ушул Ала Тоо аянтында 2-мартта жыйын өтөт. Ошол жыйынга келгенде, мына мен да ошол жакта болом, туугандар. Бизде да бывший сотрудниктер биздин катарыбызда жүрөт. Биздин катарыбызга келип кошулуп, биз дагы ошол жака барып жардам берели. Өздөрү мурун Ички иштер министрлигинде, МВДда кызмат кылган кызматкерлер, эртең көрсөңөр деле тааныйт болушуңар керек. Анча мынчасы элдин астына чыгып сүйлөгөнгө деле даяр азырчы. Билесиңер, силердин мугалимиңер бар, бывший сотрудниктер бар. Ошол баарыбызга тиешелүү бул нерсе. Эч кимдер кайдыгер болбойлук, кайдыгер болбойлук. Биздин балдар да даярданып атышат, коопсуздук жагынан даярданып, ортого жанагындай чагымчылдар кирип кетпесин, ошолор аралап кетпесин деп. Баарыбыз тиягынан, биягынан, эки тараптан моундай карап турсак, чагымчылдар эчтеке кыла албай калат. Ошол жерден чагымчыл чыкты дегенде, эки жерден келип туруп басып койгонго даяр бололу, туугандар. Рахмат көңүл бурганыңызга.